Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 18 февраль 2023 жыл. Ош шаарындагы Тешик Таш базарындагы мөмө жемиштин баалары менен тааныштырабыз. Ош шаарында бүгүн жамгыр ушундай. Алма канча? Майда алма? 15. 15. 15 кеми бар. 9. 39. 60 сатылды. Болду, мына бошоду. Келе. Келип сом, 60 сом сатылды. 60. Көк алманы 45 сом берди. 45. Кирпич чоңу канча? 60. Ала буканын бойкасы 52 сомдон сатылыптыр. 52. Капуста мына кызыл канча? 50 сом. 50 сом килограммы. Бунусучу? 100 дана. 100? Дана. Да, данасы 100 сомдон. Килограмм канчадан? 55. Мыналар 1100. Кытайский а булар? 1100 сом. Ящиги. Пакистанча? 780 сом. 780 сом Пакистан мандарини. Кивичи, киви? Киви 100 сом. Киви 100 сом. Бир данасы. Лимон? 110 сом. Лимон 110 сом килограммы. Апельсиндер 140 тан. Апельсин 140 сом. Бул ирандык окшойт а? Бул Туркстан. Ананастар 250 сом. Ананастар 250 сомдон. Мына мандаринчи? 160 сом турецкий болду. 160 сом турецкий. Доставка бар экен шаар ичинде. Номерлерин көрсөтүп коеюн азыр. Шаар ичинде доставка бар экенин көрө калсаңыздар, ушул номерлерге байланышып сата алсаңыздар болот. 5000ден эле болсо доставка кылып беришет экен шаар ичинде. Бесплатный. Рахмат, соодаңызды берсин. Картоп килограмм 25 сом берет. 25. Чеснок. Чесноктун бааларын көрүп алыңыздар. 120 сом, 100 сом, 85 сом дейт. Бойканын чоңу 80 сомдон сатылды. Ноокаттын алмасы 80 сом. Өтө тунук экен. Мал 250. 250 сом экен. Холодильник эмес, мындай баклажкага судан куюп, ушундай алып сакталыптыр. Ушундай да жолу бар экен. Сонун болуп. Холодильник мындай болуп. 100дөн берсин. 150 сом. 30 сомдон чоңдайдын Ошо, ошо. Өтө чоң экен. Тегиз. 33. Пияз канча берип атасың? 48. Бул Өзбекстан. Канчадан берип атасың? Көпүрө алсаң арзан экен. Кабы канча, кабына? Капы алсаң 27 кылып берем. 27. 28 bitta davom qilib. Sen ichkariga kirsang, nima naves tagida Sodiq jiyanlarim bor. Nima Sodiqjon, Bilol degan bolalar bor. Ana shunga kirsang, Түрктү канча берип атасың, эже? To'y, otlar 30 so'm. Qizilda ikkita tor. Туугандар, ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Жамгыр жаагына байланыштуу алманы көп тарта албадым. Соода жакшы болбой атат алмада.